Бөтөлкө менен достошконуң, өмүрүң менен коштошконуң деген макал. Караңыздар. Бөтөлкө менен достошконуң, өмүрүң менен коштошконуң. Урматтуулар. Аллах Таала Куран-ы Керимде аятында келтирет. Адал жана таза нерселер менен азыктангыла, жегиле деп буйрук келтирет. Мына ошондон улам ар бириңиздерден суранам. Коронавирустун спиртной сактап калат экен же башка деген сөздөрдөн алыс болсоңуздар. Өзгөчө айыл жергесинде карантинде мен да азыр шаардан келдим, айылдамын, жер үйдөмүн. Атенемдин жанына келдим, бир туугандарымдын. Айылда бир нерсени байкадым. Карантинде болгонуна карабай, айылдагы көчөдөгү камакка чуркап барып, бөтөлкө менен достошуп жүргөн эр азаматтарды көрүп ушунчалык таң калып отурам. Коронавирус эшигиңе босогоңо келип турган болсо да, апаат Алатоого келип турган болсо дагы, акыретибизди ойлоп, өзүбүздүн өтмүштөгү ката кемчиликтерибизди тазалап, жок дегенде бул жагына туура жасайын. Өлүм кашкабактын ортосунда турбайбы? Моу мындай адамдар өлүп кетип баратты деп, адам аз да болсо ойгонуп көзүн ачып, арамдан алыстап аз да болсо таштай турган кадамын туура жака таштаса экен деген үмүт болуштун ордуна, астанага ажал келип калса да аракты кучактап өлгөнгө даяр болгон инсандар көп экенбиз. Аллах ушудан сактасын. Демек, бөтөлкө менен достошконуң, өмүрүң менен коштошконуң. Айрыкча ушул нерседен дагы баса белгилеп кошумчалай кетчү нерсе, мынал бой жетип калган бойдок кыздарыбызга күйөөгө чыгарда сүйгөн жигитиңер, сүйөм күйөөм дейсиңер, бирок анын сигарет чекип ичип атканына да кайыл болуп ыраазы болуп дей берет экенбиз. Керек болсо сүйгөн жигитиңердин, күйөөгө колун сурап келген жигиттердин ичпейсиңби, чекпейсиңби деп да сураңыздар. Чекпесең анан тийем деп да сурап көрүңүз. А биздин кыздардын талабына тилекке каршы канча айлык табасың, кандай машинаң бар, кайненем менен жашабаймбы, башка деген шарттар бүгүнкү күнү алардын талабына кошулуп кетти. Канткен тагдырда да келиңиздер, арак арам, будан абайлаңыздар. Бөтөлкө менен достошконуң, өмүрүң менен коштошконуң. Буга да көңүл бөлүңүздөр.